аймак, айыл чарба, билим берүү, ишкерлик, инновациялык долбоорлор, өлкөнүн жана инсандын өнүгүүсү Жамааттык медианын эл собол программасында ар шаршемби 13:00 жана жума 12:00. Бизге Facebook, YouTube'тагы Жамааттык медиа баракчалары аркылуу кошулуңуз. Ошондой эле аймактардагы Жамааттык медиа радиолорунан угуңуз. Кутман күнүңүз менен Жамааттык медианын көрөрманы жана угарманы, сиз түз эфирдеги Эл Собол программасын көрүп баштадыңыз. Эфирде мен Айгерим Кулатбекова алып баруудамын. Биз бүгүн аң сезимдүү ата-энелик жана балдарды эрте куракта өнүктүрүү боюнча сүйлөшөлү деп турабыз. Ал үчүн студияга мектепке чейинки балдар менен иштеген педагог, Менин эмоцияларым методикасынын авторлорунун бири Чолпон Кожоярованы чакырганбыз. Урматтуу көрөрман жана угарман, эгер сиз бизди социалдык медиа аркылуу түз эфирде көрүп жаткан болсоңуз, биз сөз кылып жаткан темага сурооңузду же ой пикириңизди жазып калтырсаңыз болот. Эфирдин жүрүшүндө сиздин пикирге да кезек беребиз. Кутман күнүңүз менен студияга кош келдиңиз. Рахмат чоң Айгерим. Кутман күн. Биз маекти баштардан мурда эң алгач ошо аң сезимдүү ата-энелик дегендин ичине кайсылар кирет экенин, аң сезимдүү ата-эне кандай болуш керектиги туурасында сүйлөшө кетсек, кандай болот ал? Рахмат, өзү азыр сиз айткандай аң сезимдүү ата-энелик мындай тренд катары кетип атат. Бул дагы жакшы өзү. Ошондо ата-энелер мындай изденип башташат да, ал эмне экен, кандай болот деген. Эң биринчиден бул ата-энелик катары эмес, өзү адам катары, чоң адам катары аң сезимдүү болуш керек. Балдарды мындай өйбөлөнүү баштардын астында. Ага киргенде биз мындай самопознание, өзүн өзү билүү деген нерсе бар. Эң биринчиден өзүңдүн эмоцияларыңды, сезимдериңди, эмнени каалаганыңды так түшүнгөн адамды аң сезимдүү адам деп айтсак болот. Ошондой эле башкаларга мындай эмпатия көрсөтө алган адамды дагы аң сезимдүү адам деп айтсак болот. Анткени ал өзүнүн эле эмес, башкаларды дагы түшүнгөн адам болуп калат да. Анан ата-энеликке келгенде ошол эле биздин сапаттарыбыз балага өтө алат да. Ошондо аң сезимдүү ата-энелик башталат. Сиз өзүңүздүн кемчиликтериңизди билгенде же күчтүү сапаттарыңызды билгенде, сиз ошого карата балаңызга тарбия бересиз да. Балам мындай бул жактан бир аз мындай тартайын, бул жакка көрсөтөйүн деген. Ошондо бала дагы сиздин эң жакшы жактарыңызды алат да. Анан сиз өзүңүздүн кемчилигиңиздерди иштейм, алар дагы мындай өзүмдү жакшыраак деңгээлге кетирейин деген мындай үмүттөлүү башталат. Ошондо ата-энени аң сезимдүү деп айтсак болот. Анткени ал эң биринчиден өзүн билет. Анан өзүн билгенде ал анын мындай решениялары да, анын жумушу, жүрүш-турушу баласына мындай өзү түшүнгөнү менен баласына эмнени бере алганын дагы түшүнөт. Эң негизгиси ошо өзүн билүү да. Менин оюмча аң сезимдүү ата-эне өзүн билет, өзүнүн кемчилигин, өзүнүн күчтүү сапаттарын, өзүнүн эмоцияларын. Негизи биз эрте курак деп айтып жатпайбызбы? Бул өтө маанилүү экенин айтып, жанагы 3 жашка чейин үлгүр, жана 3 жаштан кийин кеч, жана 5ке чейин үлгүр деген китептерди окуп ата-энелер анан ушуга чейин балага мындай тил үйрөткөн, башка көп жөндөмдөрүн айтса болот экенин билип жатышат жакындан. Анан сиз болсо өзгөчө ошо эмоционалдык интеллектке басым коюп, бир тууганыңыз экөөңүздөр чыгарган ошо эмоциялар менен иштеген боюнча карточкаларыңызды дагы кененирээк айтып бересиз. Бүтүп атабыз. Анан эмне үчүн ошо эмоционалдык интеллектке басым коюп атканыңызды айтып берсеңиз. Рахмат. Ооба, биз өзү канча болду, 4-5 ай эле болду баштанып, бирок көп ата-эне эмоционалдык интеллект жөнүндө уккан да, бирок аны кантип бул эмне экен, анан эмне үчүн маанилүү деген суроолор пайда болду. Өзү мен сиңдим экөөбүз балалуу болдук. Анан кыргыз тилинде материалдар аз болгонун, ыкмалар аз болгонун түшүнүп аттык. Өзүбүз дагы өзүбүзгө жардам бере турган мындай эмоциялар жөнүндө сүйлөшкөн бир ыкма болсо деген ой пайда болгон. Анан издегенде бизге жаккан, бизге туура болгон, өзүбүз мындай биздин кандай айтканда культурабызга, биздин маданиятыбызга мындай отношение туура болгон бир ыкма жок болгонун түшүндүк. Анан эмне үчүн өзүбүз чыгара албайбыз деп ойлондук. Анткени мен өзүм педагог болгон үчүн билем, ал балдар мен иштеген кантип билем. Анан өзүң балалуу болгондо дагы түшүнүп каласың да өзүң балаңы кандай сезимдери бар болгонун. Ошол бардык тажрыйбабызды алып туруп, ошол бир экман чыгардык. Бул жерде бирок мындай өзүбүз эле ойлонгон эмес, бул изилденген Пол Экман менен Изерттин изилдөөсүнүн негизинде. Анан биздин бир маданиятыбызга, биздин элибизге тиешелүү болгон автордук методиканы чыгардык. Бул жерде базовый эмоциялар бар. Эмне үчүн эмоциялар дедиз, эмне үчүн эмоциональный интеллект? Анткени биздин эмоцияларыбыз, биздин сезимдерибиз эң негизгиси биздин муктаждыгыбызга тиешелүү да, көз каранды. Ошо биз эмне каалаганыбызды түшүнүш үчүн биз эмоцияларыбызга караш керекпиз. Ошондуктан балдар менен эмоциялар менен иштеп баштаганда алар өзүн жакшы билип калышат да. Ошо аң сезимдүүлүк эң кичинекей кезинен пайда болгонго жардам беребиз деп ушундай карточкалар чыгардык, ушундай ыкмам менен. Эмоционалдык интеллект өзү изилдөөлөр менен стресске, балдарга стресске туруштуу болушу үчүн жардам берет. Балдар чоңойгондо башкалар менен мамиле курганга жардам берет. Өзүнүн бир чектерин, границаларын коргоого жардам берет. Өзүн түшүнүү жана башкаларга эмпатия көрсөткөн да, башкаларды түшүнөт. Ооба, ошон үчүн эмоционалдык интеллект бул эң бир негизги мындай бизде навык деп го орусча. Ошол аябай керек да балдаргачы. Анткени биз азыр кичинекей балдарга жана тилдерди дедиса, тилдерди, сандарды, ошондойдорду үйрөтөбүз деп атабыз. Ал да жакшы, бирок эң негизгиси биз коомдо жашаган үчүн башка адамдар менен мамиле куруш керекпиз да. Ошон үчүн эң негизгиси биз эмоциялар менен иштегенди үйрөтсөк, балдар мамилелерди кура алышат, өзүн түшүнө алышат. Анан секинден ошо башка бир биздин мектептин программасында ала алышат деген ишенем да ошондой нерсеге. Бул карточкада болсо ошо биринчи баланын сүрөтү, баланын же кыздын, анан бул кайсыл эмоцияны сезип жатканы жазылыптыр дагы, аркасында болсо бул карточка менен кантип иштеш керек деген бар экен да. Ата-энелерге айтып берсеңиз, бул карточканы алып кантип иштешет, алар эмнени үйрөтө алат муну менен дегендей. Макул. Сиз айткандай эле бул эки жагы бар. Мындай бет жагы, анан терс жагы. Бет жагында биздин кыргыз балдары эле бала менен кыз болгон, анткени биз балдарга көрсөтүш керекпиз да. Сен өзүң сезимдериң ушундай боло алат дегенде. Анан бала өзүнө окшош бир баланы көргөндө ошондой сезимдер, болот экен, мен да ошондой сездим деген ойлор келет. Анан ал ойлор мындай оңойраак келет да. Мисалы бул жерде башкача бир бала болсо, мындай орус же башка өлкөдөн, башка нациядан болсо, ал мындай анчалык жеңил келбейт да. Ошон үчүн биз өзүбүздүн кыргыз балдарга окшош, кыргыз кыздарга окшош иллюстрацияларын чыгардык. Анан терс жагында эң биринчиден эмоциянын түшүндүрүгү бар. Ал эмне деген эмоция экен? Анан кээ бир ата-энелер кыйналып калышат да, мындай сүрөттү кантип сүрөттөсө болот, эмнени айтса болот деп. Ошон үчүн ар бир карточкада сүрөт мындай баласына айтып бере атылган немелер бар. Жазылган сүйлөмдөр бар. Ошо сүйлөмдү окусаңыз эле, ата-эне окуса эле балага түшүнүп калат да, бала бул сүрөт, мына бала кубанып жатат, сүйүнүп жатат деген жеңил болот. Анан ар бир жаштын өзүнүн өзгөчөлүктөрү бар. Кичинекей балдар сүйлөй албайт, мүмкүн сүйлөй албайт. Чоңураак болгондо 3дөн, ашык болгондо 2ден баштап сүйлөп калышат. Ошон үчүн ар бир жашка мындай биз суроолорду жазып бергенбиз. Ата-эне кандай суроолорду сурап же кантип баарлашса болот э? Ооба, туптуура. Анткени ата-эне, кээ бир ата-энелер айтып коет дагы, ошо менен бүтүп калат да. Карточканы же сүрөттү көрүп туруп, бул жерде мындай болуп тур деп эле бүттү деген ой болуп калат. Бирок негизи бул жерде көп нерсе ата-эне кантип баласы менен сүйлөшкөнү. Ошо жерде көп деген навыктар келет. Ошо жерде бала үйрөнөт. Ушинтсе болот экен да. Атам айтып берип атат, анда мен дагы жооп бериш керек экен мен деген нерселер болот да. Ошон үчүн суроо катары, чоңураак болгондо суроо катары кадимкидей биздей эле бир диалог курса болот балдар менен. Ошон үчүн ар бир жаштын өзүнүн суроолору бар бул жерде. Анан эң негизгиси азыр ата-энелерге биздин мындай сунуштарыбыз бар да. Ушу карточкалар ар бир эмоцияга кандай бир реакция бериш керек чоң адам катары. Мисалы, балабыз ыйлап атканда биз ыйлаба, эмне болуптур же эч нерсе болбойт деген нерселерди көп айтабыз. Бирок изилдөөлөр боюнча балага ошо убакта ыйлап атканда сиз и балам не болду деп мамиле кылсаңыз, ал эмоциялар тезирээк кайта мындай жоюлат деген ишеним бар. Изилдөөлөр менен алдагы көрсөтүлгөн. Ошон үчүн ошо эмоцияга мындай туура реакция кылганга биз да жардам беребиз да, ата-энеге кандай эмне деш керек, эмне дебеш керек деген нерселерди мындай кичинекей подсказка катары дагы жазып койгонбуз ар бир эмоцияга. Кээде ата-энелер билсе деле ошол кырдаалда өзүн башкара албай калып, анан айтып коюшу мүмкүн. Азыр болсо алар кийин чыгып, менин кичинекей чагымда ушундай травмаларым болгон экен, менин же ушундай таланттарымды ачпай койгон экен деп таарынып же билбейм, бир билип калып жатат да кийин мындай эчтекени өзгөртө албай калган учурда дегендейчи. Демек бул болсо кичинекей чагында эле аларды кантип туура башкарыш керек экенин үйрөтүп, балага ушундай терс көз караштарды калыптандырбаганга жакшы жардам берет экен. Ооба. Сиз айттыңыз, өзү чоңойгондо түшүнүп калат экенбиз. Анан мен кубанам, азыр биздин ошо биздин муунубуз, биз ата-эне болуп балалуу болгондон кийин биз ошолорду түшүнүп калганы үчүн биз балдарыбызга башкача бир мамиле кылганга аракет кылып атабыз. Эми ошо башкача мамиле эмес, туура мамилени үйрөнгөнгө аракет кылыш керекпиз да. Ошого биз мындай ата-энелерге жардам берген үчүн ыкмаларды, материалдарды чыгарыш керекпиз кыргыз тилинде. Негизи адистер дайыма ушунча баланын эмоцияларын таанып, аны менен баарлашыш керек, аны менен сүйлөшүп, эсептешиш керек дегенди айтканда, көп ата-энелерде бир коркуу сезим пайда болот да. Биз кечке эле аны менен ошондай эсептеше берсек, өтө эле эрке болуп кетет же чектен ашкан бир мындай өзүнүн чегараларын коргогон адам болот депчи. Ушул жагын түшүндүрүп берсеңиз, чындап эле ушундай коркууга негиз барбы? Негизи өзгөчө бала менен туура мамиле кылганда кандай коркунучтар болушу мүмкүн анда? Бул жерде эки нерсе бар да. Мындай сиз ата-эне болгондо сиздин өзүңүздүн ролуңуз бар. Бул жерде азыр бизде бир терс мындай түшүнүк болуп калып атат. Балдар менен тең катары сүйлөш керекпиз депчи. Бирок ата-эне катары сиздин өзүңүздүн ролуңуз бар, сиздин өзүңүздүн орнуңуз бар. Ошон үчүн сиз түшүнүш керексиз. Анын эмоцияларын, ал эмоциялар чыгарганга дагы убакыт бериш керексиз. Бирок эч качан өзүңүздүн ата-эне катары чектериңиз дагы мындай бербеш керексиз да. Булга мисалы берейин. Балаңыз ыйлап атат, балаңыз телефон алам деп атат. Сиз билесиз, телефонду бербеш керексиз. Бирок балаңыз ыйлап атат. Ошол учурда эмне кылыш керек? Бериш керекпи же бербей, жок бербейм деп туруп калыш керекпи? Эң негизгиси ошол учурда балага мен сени түшүнүп жатам деген бир мындай месседж деп коебуз, сообщение бериш керекпиз да, биз жеткизиш керекпиз. Балам, мен түшүнүп атам, сен азыр аябай ойногуң келип атат телефон менен. Бирок сен 10 мүнөт ойноп бүттүң бүгүн. Биз ошентип сүйлөшүп баштаганда балаңыз менен, ал мен апам же атам мени түшүнүп атат, мен азыр эмне кылгым келип атканын түшүнүп атат деген сезим болот. Ошондо ыйлаганы бир аз мындай сорулат да, бала сорулуп калат. Андан кийин анан айтып бериш керек. Сага мындай болот. Кел, биз азыр башка бир нерсени кылайлы. Биз сүйлөшкөндө сен эртең менен, мисалы, эртең менен 10 мүнөт ойнойсуң, кечинде жатардан алдында 10 мүнөт ойнойсуң десеңиз, ушундай бир мындай кандай понимание, бир келишимге келсеңиз, бала менен сүйлөшкөнгө оңойраак болот да. Бирок эч качан өзүңүздү мындай бала катары, баланын жанына койбош керексиз. Баарыбир ата-эненин ролун аткарыш керексиз. Анткени сиз чоңсуз, чоң адамдын ролу башкача. Бирок бул баланын муктаждыгын мындай укпаганга уруксат бербейт да. Сиз наоборот ошол жерде муктаждыгын угуп, сен ушуга керек экен, азыр түшүнүп атам деген эле, ошону эле айтсаңыз эле балага ал канчалык бир мындай сезим болот да. Мен атам, апам мени түшүнөт экен, мен коопсуздуктамын деген сезим берет. Ошол эң негизгиси, муктаждыктарды караганы. Бирок мындай өзүңүздүн ата-эне катары ролуңузду аткарганыңызга дагы укугуңуз бар. окууңуз эмес, дагы сиз милдеттүүсүз, анткени сиз ата-энесиз. Ушул негизи мындай көп адаштырып албаш керек экен да, жоопкерчилик деген. Мисалы бала эң мындай жөнөкөй тил менен айтканда дейм да, бала кичинекей бала ал билбейт, эмне зыян эмес дегенди. Ошон үчүн ата-эне катары сиз жоопкерчиликтүүсүз, ошону түшүндүрүш керек дегенди. Анткени көп ата-энелерден бул алып бербесем ыйлайт, бул деген кечке чыр салат деп мындай зыяндуу нерселерди деле алып берип атышат. Деген учурларда бул жоопкерчиликти унутпаш керек дегенди айтып беришибиз керек. Сиз туура айтасыз, бул жерде эң негизгиси ата-эне биз чоң эмоциялар деп коебуз, аябай күчтүү же татаал эмоциялар. Ошол учурда ата-энелер мындай жоголуп калышат да, кантип бир реакция берем, эмне деш керектин. Ошон үчүн эң биринчиден ата-энелер өзүнө жардам бериш керек. Өзүнүн эмоционалдык интеллектин жогорутуш керек, өнүктүрүш керек. Ошондо алар баласы ыйласа дагы кантип жооп берем, эмне кыла алам деген несил билишет. Ошол жерде баласы ыйласа дагы, балам ыйлаганын билем, мен сени азыр түшүнөм деген позицияга алат дагы, и азыр ыйлайт, корккон сезим жок болуп калат да. Анткени сиз өзүңүз түшүнүп каласыз. Мен балам ушундай экен, азыр ушундай сезимдер болуп атат. Мен да сезим ушундай болуп атат, азыр коркуп атам, бирок мен ата-энемин. Ушу аң сезимдүүлүк ушул жерде келет да. Сиз өзүңүздүн эмоцияңызды түшүнүш керексиз да. Бала менен балага реакция бербей, агрессия бербей, ошол жерде түшүнгөн бир мамиле бергенге дагы аң сезимдүүлүк керек. Негизи бул сиздер чыгарган эмоциялар боюнча карточкалар бир жагынан балага ошол сезимдерди гана үйрөтпөсөң, жаңы сөздөрдү үйрөтүп, аны менен болгон баарлашууну, мындай конфликтсиз, андан аркы бир мамиленин түпкү бирейин баштапкы мааниси экен. Андан сырткары бул канча ошол карточкада канча эмоция бар бир карточкада, анан сиздердин башка дагы бир жемиштерди, башка бир нерсени үйрөткөндөрүңөрдү да көрдүм эле, ошолор кандай кайдан алса болот, ата-энелер ошолор боюнча айтып берсеңиз. Ооба, бизде бир набордо азыр 10 базалык эмоция бар. Базалык эмоциядан 7-өсү, 3-өсү биздин сезимдер болот. Айырмасы да бар сезим менен эмоциянын. Бул карточкалар өзү көп нерсеге жардам берет. Эң негизгиси бул эмоционалдык интеллектти өнүктүрүү. Ошондой эле сөз баштоо, внимание дейт да, ошону дагы эс түмдү машыктырууга жардам берет. Анан ар бир карточкага нускамалар бар, сиз айткандай. Ошон үчүн өзү мындай ар бир ыкманын өзүнүн бир эң негизгиси максаты бар, бирок ага да кошумча көп нерсени да кылса болот да. Ар бир ата-эне мындай убакыт бөлсө, аракет кылса, ар бир сөзсүз башка бир мындай функциясында табат. Ошон үчүн биздин карточкаларда да функциялар аябай көп. Эң негизги ата-эне менен бала бирге бир 5-10 мүнөт убакыт өткөрсө деген. Ооба, ошондой бир максат бар. Анткени ошого дагы бир күндө ошо 10 мүнөт болсо дагы аябай таасир берет балага. Бала ошол жерде ай мен маанилүү экенмин, мен ата-эне мага убакыт бөлүп жатат деген сезим пайда болот. Ага, булар эмоцияларга кошумча биз дагы азыр здоровое пищевое поведение деген бар. Тамак, туура тамактануу балдарга. Биз өзүбүзгө мындай жакын темаларды көтөрөбүз, сиңдиме көбүз. Анткени балдарыбыз чоңойгон сайын ар кандай темалар пайда болот. Балдар тамактанып баштагандан кийин алар мындай жейм же терип же мен муну эле жейм, мен кандай таттууну жейин деген сөздөр баштайт. Анан ата-энелер кыйналып калышат, эмне кылсак. Анткени балдарга мындай бир кандай баланс керек. Ошон үчүн дагы биз ошолорго да жардам берген үчүн карточкалар чыгарганбыз. Ал жерде жемиштер менен жашылчалар бар, бирок биздин бир мындай уникалдуу кылуубуз. Биз ар бир карточкада ата-энеге кандай бир жардам берсек, ошо сүрөт эле эмес, кандай бир нускама же кандай бир суроолор менен жардам бергенге аракет кылабыз. Ошон үчүн биздин жашылчалар менен жемиштерде мындай супер күч деген неме бар. бөлүм бар. Ошо супер күч ар бир жемиштен жашылчанын кандай бир күчтүүлүгү, күчүн сен өзүңө мындай сороласың деген жазып койгонбуз да. Мисалы, анарды жесең, жүрөгүң күчтүү болот, аябай жакшы согот деген сөздөрдү жазып туруп ата-энеге жардам беребиз. Ата-энеси ошолорду баласына айтып бергенде, оюн катары эле айтып бергенде, балага бала сиңе болот, өзүн анан столдун үстүнө көргөндө, и мен муну жейин деген умтулса деген максатта алганбыз да. Ошондой эле биз азыр биздин альбомдорубуз бар, арт-терапия бар. Арт-терапия катары дагы өзүңдүн сезимдерин дагы чыгарсаң болот деген изилдөөлөр чыккан. Ошон үчүн биз балдарга сүрөт катары өзүнүн сезимдерин кандай бир ичиндеги эмоцияларын тартып ата-энеси менен дагы ошо жерде сүйлөшкөнгө мүмкүнчүлүк жаратканбыз. Ошондой да альбомдор бар. Биздин карточкаларыбыз, биздин баардык ыкмаларыбыз азыр ар кандай бир дүкөндөрдө бар. Baby Book деген дүкөн бар, Andersen деген бар, IQ Book Store, Kid Book Store көбүнчө балдарга арналган дүкөндөрдө. Ошондой эле онлайн бизден дагы мындай түз, бизден түз да алса болот. Аймактардагыларга мисалы кантип жеткизип бересиз? Доставка катары мындай жеткизип жатабыз. Азыр бизде дагы мен өзү Ошко, Жалабатка барып келгем, базарга барганга тренер катары барып келгем, эмоционалдык интеллект жөнүндө айтып берип жүргөм. Ошондуктан ал жака да алып барып койгонбуз. Бир нече биздин ыкмаларыбызды, бирок каалагандар бизге жазса, биз азыр аябай көп экен ошондой бир сервистер жөнөтүп коебуз. Албетте жөнөтүп коебуз. Негизи ачылга жакында эле 4-5 ай мурда эле баштадык деп айтып жатпайсызбы? Анан да сүрөт талап бар болот, ата-энелер тарабынан да кызыгуу үчүн эле керек эле деп алып атышты. Ушу жакшы суроо, анткени биз баштаганда ойлогонбуз, өзү баардык ата-эне азыр биздин кылганыбызды түшүнөт, эмне үчүн маанилүү экенин түшүнөт деп ошондой ойлор болгон да. Ошон үчүн чыгаргандан кийин бизде көбүнчө билген ата-энелер алышты. Эмоционалдык интеллект жөнүндө уже окуп жүргөн же балдарга сезимдер, эмоциялар жөнүндө сүйлөш керек деген ата-энелер мындай алышты да, биринчиден. Анан бир аздан кийин биз түшүндүк, биринчи эмоционалдык интеллект эмне экенин, эмне үчүн маанилүү экенин түшүндүрүш керекпиз. Ошондо бизде мындай чыгарыш эмес, ага кошумча дагы мындай маалыматты таркатуу, маалыматты жеткизүү деген дагы немебиз пайда болуп калды, миссиябыз пайда болуп калды. Анткени эң биринчиден түшүнүш керек экен, андан кийин анан жардам ушуну мындай ушуга жетиш үчүн мындай бир ыкмалар бар деген деп айтыш керек экен да. Ошон үчүн көп ата-эне азыр сиз айткандай түшүнүп барышат, мындай кандай эле интерес дегенде кызыгуу пайда болду, көбүнчө ярмаркаларда, мындай жармаркелерде ата-энелер алышып атат аябай көп, көбүнчө ошондой да. Андай онлайн катары анча көп эмес, анткени ошо мен айткандай таркатыш керек экен маалыматты көбүрөөк. Ооба, негизи мындай башка тилдерде өтө көп, мындан дагы кызыктуу, интерактивдүү ыкмалар бар. Анан кыргыз тилинде чындап эле жокко эсе болчу. Анан бул пайда болгондо ата-энелер мындай биз үчүн эң жеткиликтүү нерсе пайда болду деп алыш керек эле. Анан сиз айткандай бул темага өтө жакын эмес болгондуктан кээ бирөө дагы деле ала элек. Ооба, бирок мен үмүттөнөм, ушундай Жамааттык медиа катары сиздер дагы мындай темаларды көтөргөнүңүз бул чоң бир эмоционалдык интеллектти өнүктүрүүгө басым да. Ошон үчүн бизди угуп жаткан ата-энелер эмоциялар кандай экенин, эмне үчүн маанилүү экенин түшүнүп, өз биздин карточка эмес болсо дагы өзү үйдө мындай эле сүйлөшүп баштаса, мен аябай кубанат элем. Чоң рахмат. Бизде азыр Facebook колдонуучулардан суроолор келип атат, ошолорду окуп кетсем. Сиз айтып жаткан кеңештер көбүнчө эс тарткан балдарга ылайыктуу экен. Башка жаш балдарга кандай ыкмаларды колдонуш керек дейт? Эс тартканда бул канча, 3 жаштан жогору деп атабызбы? Негизи азыркы биз айтып аткан эмоционалдык интеллектти канча жашында баштаса болот анда балдарга? Абдан сонун. Мен эмоционалдык интеллектти өнүктүрүү дегенде биринчиден өзүңүздөн башташ керексиң, чоң адам катары. Анан балалуу болом дегенде, келинчегиңиз менен же келинчеги жубай менен сүйлөшүш керек. Өзүн сезимдер жөнүндө. Ошондо кичинекей Умуркай апасынын ичинде болгону менен дагы ошо сезимдерди мындай өзүнө кабыл алат да. Анан ата-эне көнүп калышат сезим жөнүндө сүйлөшкөнү. Анын кичинекей Умуркай пайда болгондо, бул дүйнөгө келгенден кийин албетте сүйлөшүш керек. Мен сен абдан жакшы көрөм. Сен аябай баардык ичиңиздеги сезимдериңизди айтыш керексиз. Ошондо эмоционалдык интеллекти төрөлгөндөн баштап өнүктүрсөк болот. Балдарды төрөлгөндөн баштап өнүктүрсөк болот. Анан карточкада дагы мисалы сиз 2 жаштагы балага, 5 жаштагы балага сүйлөгөн темаларды эмес, буяка өздөрүнүн жаш курагына жараша алар кайсын түшүнө алат дегенде да сунуштар жасагансыздар. Мисал айтып коеюн. 1 жаштан баштап сиз айтып бергенде алар мындай кол менен көрсөтө алышат. Бул жерде оозу бар, көзү бар деп ошентип көрсөтө алышат. 2 жаштан баштап алар айта алышат. Сиз сурасыз, оозу гана десе, мына десе же ооз деп өзүлөр көрсөтүшөт. 3төн баштап сиз суроолор сурап башташ керексиз да, мындай мисалы, бала эмне кылып жатат? Алар айтып барышат. Ошон үчүн ар бир өзүнүн жашына карата суроолор бар. Ата-энеге жеңилирээк болсун деп. Ошон үчүн төрөлгөндөн баштап өнүктүрсөз болот. Рахмат. Кийинки суроо бул. 2 жаштагы бала телефонду көп көрөт. Көрсөң көзүң ооруйт деп айтсак деле түшүнбөй атат. Эмне кылышыбыз керек дейт. Албетте 2 жаштагы бала көзү ооруйт экенин түшүнбөйт. Мен өзүм айтып кеткендей, кичинекей балдарды үйрөтүш керек. Бирок үйрөткөндө биз чоң адам катары мындай авторитетке басым кылбаш керекпиз да. Мен сага ушинтип айттым, сен ушундай кылыш керексиң деп. Жок, ошо кезде сиз телефон сен көзүңө мындай зыян келтирет деп туруп көрсөтсөз болот. Ошо мисалы очки кийип каласың деп, ошону түшүндүргөндөн кийин сиз телефонду алыш керексиз. Алып туруп чектеш керексиз да, канча убакыт колдонгонун. Андан кийин ыйласа дагы сиз ошол жерде эмоциялардын, сезимдердин кабыл алып, ошо эмоцияларды чыгарганга бир убакыт бериш керексиз. Жанында болуш керексиз. Мен сени түшүнөм. Сен аябай ошо телефон менен ойногуң келди. Бирок телефон менен азыр мисалы жарым саат болду, жарым саат ойнодуң, башка ойносо болбойт. Ошондо сиз өзүңүздүн ата-эне катары ролуңузду аткарып атасыз. Ошол учурда эле сиз анын да эмоцияларын, сен эмнеге кандай потребность болгонун дагы түшүнүп, ага ошондой бир мага болбосо дагы мен ата-энем мени жакшы көрөт деген сезимди бересиз да. Анткени көп учурда ата-эне болбойт дегенде балдар кандай сезим болот? Мен жакшы көрбөйт экен, ийим болбосо анда мен мындай ушундай орусча айтканда мындай отказывается да, менден, мени түртүп салып атат, менден алыстатат деген коркунуч пайда болот да, ошон үчүн көбүнчө ыйлашат. Сиз ошол жерде жанында болуп, мен сени түшүнөм деген, түшүнөм деп жакшы бир жылуу сезимдер менен мамиле кылсаз, ооба ыйлайт, бирок ыйлап туруп суролот, анан түшүнөт, ата-энем айтканда бүтүрүш керек экен деп. Ошо менен сиз өзүңүздүн чектериңизди дагы мындай коргоп, балаңыз менен ата-эне бала катары мамиле курасыз. Ооба. Сиз айткандай, телефон азыркы учурда баардык ата-энелердин суроосу бул. Телефонду берип койгондорун билишет, андан кийин кантип андан алыстатарын билбей, бул баардык учурда курч болуп тургандай сезилет да. Анан сиз айткандай мындай дароо эле жок, мен сага бербейм, болду ойнобойсуң деп алып койгондо, бала кийин дагы силер мени түшүнбөйсүңөр деп өзүнүн сезимдерин айтпай, ата-энем мени баары бир деле укпайт, менин сөзүм маанилүү эмес деп, бул кийин өспүрүм куракка келгенде дагы мындай чоң болуп, андан ары да уланып кетиши мүмкүн. Ошондуктан сиз айткандай, муну башында төрөлгөндөн баштап сезимдер менен эсептешип, аны киргизип баштаган, бул ата-энеге да жеңил, балага да жеңил деген. Көнүп калышат да. Үй бүлө көнүп калат. Сезимдер менен, сезим жөнүндө сүйлөшсө болот. Мен азыр аябай тарындым. Балдар аябай тарынчак балдар өзү. Тарындым дегенде эле өзү ошо эмоциянын бир күчү кетип калат да. Же агрессия болгондо дагы мен азыр аябай ачууланып атам дегенде эле ошогу сезим бир аз тынчтандылат. Ошон үчүн сезимдерди аттыгыш керек. Сезимдерге ат берип, балдарды үйрөтүш керек. Сен азыр ачууланып атасың, сен азыр капаланып атасың деп айтып бериш керек. Ошону эң дагы түшүнчү нерсе, мисалы, бала өзүнүн эмоцияларын, сезимдерин тааныгандан кийин, мисалы, апасы ачууланып атам десе, ал дагы аны түшүнүп таанит да. Азыр мен апам ачууланып атат, демек, мен муну кылбашым керек же деген сыяктуу, же мен муну кылганым үчүн апам ачууланып атат дегенди да түшүнө алат. Ооба, ооба, туура. Анан эң бул мындайда балдар аябай тез өзүнө өстү, тез алат. Көргөнүн эле алышат да. Ата-эне эң биринчиден ата-эненин мамилеси, ата-эне кылган нерселер, анткени аларды өзүнүн модели катары да көрүшөт. Ошон үчүн ошол жерде апасы ачыланып атканда, кээ бир учурда балдар апа мен аз түшүнүп атам, сиз ачыланып атасыз деп айта алышат. Эң кичинекей кезинден сүйлөшүп баштаса, бала чоңойгондо же чоңойгондо дегенде биз 4-5 жашында түшүнүп калат. Мисалы, мен сиңдимдин кызы, мен азыр ачууланып атам, мен азыр ачууланып атам деп туруп кетип калат. Апасы түшүнүп атат ачууланганын, анан ошо ачууланганда эмне кылса болот экенин да үйрөткөн да. Мисалы, өзүң комнатаңа барсаң болот, сен ыйласаң болот, сен подушканы урсаң болот деген нерселерди үйрөткөндө, алар барып туруп, өзүлөр ошо ачууланганын чыгарып, кайра келип туруп сүйлөшкөнгө болот да алар менен. Эмне үчүн ачууландың деген. Ошон үчүн сиз айткандай, ата-эне ачылангандагы балдар да түшүнүп калат. Ата-эне кандай бир кубаныч, баласы ошо мен азыр аябай ачылып атам, мен балам мени түшүнүп атат деген. Өзү баарыбызга ошо керек да, биз түшүнсө эле биз. Ушул жерден эле кээ бир ата-энелер бул ар бир бала өзгөчө, алардын мындай мүнөздөрү да өзгөчө болушу мүмкүн, ар кайсыл сезимдерге ар кандай реакция кылат. Анан бул жерде дагы мисалы иштеш керек деп ойлоп калышы мүмкүнбү, же бул туура эле нерсе, бул ошого жараша дагы иштеш керекпи? Албетте, ар бир бала өзгөчө. Аны эч качан унутпаш керек эмес. Мисалы, мен сиңдим менден дагы аябай өзгөчө, экөөбүз бирге чоңойсок дагы. Ошон үчүн ар бирибизге башкача мамиле болот, ооба. Бирок үйдө ата-эне мындай бир куралдар болот да. Баарына тийген, мындай баарына тиешелүү куралдар болуш керек. Бул жерде эң негизгиси ата-эне балдарга мындай фаворитизм деген болбош керек да. Бирөөсүн мен сени жакшы көрөм, сени жакшыраак жакшы көрөм же сени күчтүүрөөк жакшы көрөм деген нерсе болбош керек. Бирок ата-эне эң биринчиден байкаш керек. Балам кандай экен, эмнени жакшыраак алат, эмнени жакшы көрбөйт деген нерселерди билгенде, ата-эне ага жардам бере алат. Сен андай бир, мисалы, бир немеге койбойт да. Баласы аябай көп адам болгондо, агрессия пайда болсо, ата-эне байкаса, андай учурларга, андай жерлерге алып барбайт мүмкүн. Ошондой нерселерди баарыбир ата-эне мындай байкаш керек. Ошон үчүн өзгөчө болгону туура, куралдары болуш керек баарына, бардык балдарга. Бирок өзгөчөлүгүн таппай мындай байкап, өзүңүз ата-эне катары өзүңүздүн жүрүш туруңузду дагы мындай өзгөртүш керексиз да, бала катары. Чоң рахмат сизге, бизге бөлгөн убакыт соңуна чыгып калды. Сизге да рахмат. Эфирде учурунда ушу ата-энелерге пайдалуу маалыматтарыңыз менен бөлүшкөнүңүзгө ыраазычылык билдиребиз. Урматтуу Жамааттык медианын көрөрманы жана угарманы, сиз түз эфирдеги Эсо бол программасын көрдүңүз. Биз бүгүн аң сезимдүү ата-энелик же балдарды эрте калакта өнүктүрүү, эмоционалдык интеллекттин мааниси туурасында сүйлөштүк. Бүгүн биздин студияда мейманда мектепке чейинки балдар менен иштеген педагог, Менин эмоцияларым методикасынын авторлорунун бири Чолпон Кожоярова болду. Эфирди мен Айгерим Кулатбекова алып бардым. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча саламатта туруңуз. Аймак, айыл чарба, билим берүү, ишкерлик, инновациялык долбоорлор, өлкөнүн жана инсандын өнүгүүсү Жамааттык медианын Эл Собол программасында ар шаршемби 13:00 жана жума 12:00. Бизге Facebook, YouTube'тагы Жамааттык медиа баракчалары аркылуу кошулуңуз. Ошондой эле аймактардагы Жамааттык медиа радиолорунан угуңуз.